Assalamu alaikum, урматтуу Багастыр Кыргызстан каналынын көрүүчүлөрү, кутман күнүңүздөр менен. Бүгүн 20-июль Ош шаарындабыз. Бүгүн сиздер менен сабиз тигүү жараянын көрсөтөйүн деп атам. Туугандар, мына ушул кайрак жерге сабиз тамчылатып суугаруу менен сабиз тиккен атабыз. Кантип тиктик, канча расход кетти, эмнени тиктик, кантип тиктик, кандай сорт болду, мына ушул боюнча көрсөтүү болот туугандар. Биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Туугандар, мына ушул жерди айдап алдык. Жерде грамм ным жок. Вообще катып калган да. Мына ошол жерде 3 жолу чизилдеттик. Ошентсе да дагы көрүп турасыздар, аябай кесек эле болуп калды. Ошондуктан үстүн кайра жумшарткыч менен жумшартып тигип атабыз. Азыр иштин ушул шланганы кууганча барып көрсөтүп кетейин. Туугандар, жерде 3 жолу чизилдеткенден кийин мына ушул суперфосфат Казакстандыкы 18 сомдон килограммы. Мына ушуну алдык. Андан кийин бул калий, магний Өзбекстандыкы. Бирок калийде шегим бар, канча процент экенине. Туугандар, мына ушул 50лик шланганы тарттык. Мында саатына 12,5 тонна суу өтөт. Мотор ошончо айдайт. Мына ушул шлангдарды тарттык. Мына ушул шаг суу чыга турган тешиктери 20 сантиметрден. Өзү 16лык шланга. Бул краниктерде болсо 50 сомдон сатып алдык. 70 сантиметрден отургузуп чыктык. Ным жок болгондуктан биринчи 2 саат 3 саат суугарып алып атабыз. Андан кийин жерди майдалап, андан кийин урукту сээп жатабыз. Урукту кандай сээп атабыз? Мына ушул урукту сепкен аппарат. Кытайдын биз үчүн чыгарып койгон аппараты. Мына ушул сеп айланганда, мына ушул айланат дагы. Мына ушул тешиктерден себет. 1 метр жерге 38ден 48ге чейин кээде таштап аткан учур болуп атат. Биз мына ушул урукту себеп атабыз. Бул уруктун аты Тангерина F1 деген урук. Мына ушул Казакстан чыгарган урукту себеп атабыз. Бул уруктун көлөмү 1,8-2 мм түзөт. Мына ушунда 100 000 урук бар экен. Биздин мына ушул жерибиздин узундугу азыр 100 метр. Бул жагы узунураак. Бул жагы кичине кыскараак 100 метр. Мына ушул жерге бир катарга 10 000 урук кетип атат. Бирок бир аз көбүрөөк таштап атат. Эгер азыраак таштаганда жакшы болмок. Балким көбүрөөк таштагандагы жакшы чыгар, себеби жерде ным жок да. Мына ушул айтып кеттим. Шлангдарды 3 сомдон сатып алдык. Мына жерде тешиктери барлар. Булар былтыркы колдонгондорду кайра быйыл колдонуп жатабыз. Ирандын тамчылатып суугаруучу шлангдары, ленталары тагыраагы. Мына ушул суперфосфатты жерди айдаардан мурда үстүнө мындай чачып алдык. Чачып туруп, анан мына ушул майдалагыч менен майдаладык. Анан жанагы көрсөткөн Кытайдын сепкич аппараты менен септик. Азыр эки жагына себилген, мына жол көрүнүп турат. Мына ушул жерде урук бар. Суугарып бүтүп калдык. Дагы 1 саат суу акса, андан кийин өчүрөбүз. Эмне үчүн сууну көп беребиз? Бул голландиялык метод болуп эсептелет. Биринчи, булар жерди өтө кандырып, 1 метр, 1,5 метрге чейин сууду кандырып, запасы менен берип коюшат экен. Биз да ошентип көрөлү деп атабыз, эгер жер отуруп катып кетпесе болду. Себеби алардын жери менен биздин жердин айырмасы бар. Мына ушул 50лик шлангабыз 20 катарды суугарып жатат. Мына ушул азыр 20 катарды суугарып атат. Буягы эски шлангалар, нар жагы жаңы. Эгер шланг үзүлүп же мына ушундай тешилип кала турган болсо, мына ушундай улагычтар менен улап койсоңуздар болот. Аны улаганда бир күн көрсөтөм. Себеби бул жерде түлкү, ит, чычкан, башкалар тешип таштайт. Ошондуктан сөзсүз мына ушундайды колдонушубуз керек болот.
Бұл жағына болса, қадимки сары өзіміздің ғора сары сәбіздің ұрығын тегіп отағыз. Мына қадимки өзіміздің сары сәбіздің ұрығы. Теккенде бірінші мына ушул абыған айда отқан неме менен жұмшартып алып тұрып, онан үстіне баклашка менен сееп атабыз. Баклашкаға ичине 5, сырт жағына 10 тешік жасадық. Ошол тешіктен чуурутуп кетирип атабыз. Мына ушул 100 метрге 50 граммдан 100 граммға чейин кетип атат. Азыр мына ошого 100 грамм салдык. Көрүп турасыздар, мына ичинде 100 грамм баклашканын ичинде. Мына тешигини көрүңүздөр. Муну караңыздар. Ушул жагына себиле эле кеттик. Мына кармап алып туруп карап кетип атабыз. Азыр урук түшүп атат мынеке. Эгер көбүрөөк силкип кое турган болсок, анда көп түшүп калат. Бул нерсени ак баракка же болбосо дастарконго коюп тесттен өткөрүп алсаңыздар болот. Эмне үчүн аппаратым менен эмес, мына ушул баклашканы сееп атабыз. Анткени бул урукту базардан алдык. Канча пайыз чыга турган процентин билбейбиз. Ошондуктан ушундай неме менен көбүрөөк себишке туура келип атат. Жанагы урукту 5000 алган болсок, 100 000 штукта. Муну килограммын 750 сомдон алдык. Кээ бир 2 бөлөк алдык, бир жерден 1200дөн, бир жерден азыраагын 750 сомдон алдык. Бул 3000 сомго чейин болот экен негизи. Кадимки сары сабыз. Эми көрүңүздөр, мына жерге канча түштү. Караңгыда көрүнөбү мынеке? Урук турат мына жерде, бул жерде турат. 15 сантиметр аралыгы, 3 сантиметр, 5 сантиметр. Мына ушундай абалда жүрүп атат. Мына ушул сепкенден кийин аркасынан бир катар аппарат менен жүрүп коюп атабыз. Анан мына шланганы үстүнө коебуз. Мынеке себилгенден кийин үстүнө 2 күн токтотуп, дем алдырып, кайра суу коебуз. Мына ушундай туугандар, тамчылатып суугаруу менен тигилип аткан сабызыбыз, буюрса алдыда дагы көрсөтөм. Бул качан бушат? Бул кызыл сабыз 85 күндө, бул сары сабыз 100 күндө буша турган. 1 ноябрга буюрса казып алабыз деген ойдомун. Туугандар, ишиңиздерге ийгилик. Эмне бересиңер дей турган болсоңуздар, алдыда дагы көрсөтүүнү көрсөтөм. Тынч аман болуңуздар туугандар.